Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Делиев YouTube каналынын көрөрмандары! Бүгүн сиздер үчүн жаңы, эң кызыктуу психологиялык тест даярдадык. Бүгүнкү психологиялык тест аркылуу сиз өзүңүздүн эң күчтүү тараптарыңызды, эң алсыз тараптарыңызды билип аласыз. Эгерде баардыгыңыз даяр болсоңуздар, бүгүнкү психологиялык тестти биз баштайбыз. Урматтуу достор, биздин каналды колдоо үчүн мына ушул видеого лайк басып, комментарийге жакшы бир пикириңизди жазып, видеону досторуңуз менен бөлүшүп, каналыбызга жазылууну унутпаңыз. Баарыңыздарга ыраазычылык. Анда эмесе бүгүнкү психологиялык тестти баштайбыз. Мына ушул сүрөттөгү алты гүлдүн бирөөсүн тандаңыз. Сүрөттөгү алты гүлдүн бирөөсүн тандаңыз. Видеону паузага коюп, комментарийге кайсы гүлдү тандаганыңызды жазып койсоңуз болот. Урматтуу достор, эгерде тандаган болсоңуз, жазып койгон болсоңуз, биз тандаган гүлүңүз боюнча сиздин эң күчтүү тараптарыңызды айтууну баштайбыз. Даярсызбы? Көңүл буруңуз. Биринчи гүл. Эгерде сиз биринчи гүлдү тандаган болсоңуз, сиз мээримдүү жана гумандуу инсансыз. Сиздин максатка жетүүдөгү амбицияңыз абдан жогору. Сиз чын дилиңизден эмгектенесиз, бирок эгоист эмессиз. Эгоист дегенде бул жеке өзүн ойлогон адам эмессиз. Жеке өзүңүздү эмес, чөйрөңүздөгү баардык адамдарды ойлойсуз. Алардын дагы жакшы жашоосун каалайсыз. Тажрыйбаңыз менен ар дайым бөлүшүп турасыз. Эмгегиңиз бааланбай калса, эч капа болбоңуз. Дагы максат коюп, аракет кылууну баштаңыз. Жаңы ийгиликтерди багындырыңыз. Мына ушунда сиздин ийгилигиңиз эң жогорку деңгээлге, даражага жетет. Урматтуу достор, сиз биринчи гүлдү тандаган болсоңуз, аз гана туура келген болсо, комментарийге туура болду же туура болбоду деп өз пикириңизди жазып койсоңуз болот. Эгерде сиз экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, көңүл буруңуз. Сиз чындыкты сүйгөн инсансыз. Сиз жоопкерчиликтүү жана ар бир ишти так, өз убагында аткаруучу инсансыз. Татаал көйгөйлөрдү дагы сиз туура жол менен чечүүгө ар дайым мүмкүнчүлүк издейсиз. Өзүңүз чын дилиңизден сүйүп аткаруучу ишиңиз болгондугу үчүн бактылуу инсансыз. Жашооңузда көйгөй пайда болсо, аны чечүүнүн жолдорун ар дайым анализдеп, изилдейсиз. Сизге көп адамдар ишенет. Сиздин жүрүм турумуңузга карап, алар аракет кылышат. Урматтуу достор, сиз экинчи гүлдү тандаган болсоңуз, сиздин характериңизге, күчтүү тараптарыңызга аз гана туура келген болсо, комментарийге өз пикириңизди жазып койсоңуз болот. Эгерде сиз үчүнчү гүлдү тандаган болсоңуз, сиз акылдуу жана билимдүү инсансыз. Эң мыкты идеяларды, ойлорду иштеп чыгасыз. Идеяларыңызды ишке ашыруу үчүн күн сайын ирети менен, план менен аракет кыласыз. Кандай жакшы идея келсе, албетте кагазга жазып коюңуз. Кагаз менен иштөө адатын өзүңүзгө киритиңиз. Өзүңүздү өнүктүрүү үчүн ар дайым китеп окуңуз, билим алыңыз. Эгерде сизде бул идеялар, бул ойлор туура болгон болсо, комментарийге өзүңүздүн пикириңизди калтырсаңыз болот. Эгерде сиз төртүнчү гүлдү тандаган болсоңуз, эң эмоционалдуу инсансыз. Ишиңизди ийгиликтүү аягына чыгаруу үчүн аракет кыласыз. Аткарган ишиңиз боюнча сын пикирлер айтылса, мына ушул сын пикирлерди туура кабыл алууну үйрөнүңүз. Себеби сын пикирлердин Өзүң сын пикирлерден сиз өзүңүзгө билим жана тажрыйба топтойсуз. Өз ишиңиздин эң мыктысы болуу үчүн күн сайын өнүгүңүз, билим алыңыз. Сын пикирлерди, албетте, туура кабыл алыңыз. Урматтуу достор, төртүнчү гүлдү тандаган болсоңуз, сизге аз гана туура келген болсо, комментарийге өз пикириңизди калтырсаңыз болот. Урматтуу достор, эгерде сиз бешинчи гүлдү тандаган болсоңуз, сиз өзүңүзгө ишенген инсансыз, команданы мыкты деңгээлде башкара аласыз. Сиз бул жашоодогу анык максатыңызды билесиз, өз миссияңыз бар. Максатыңызга жетүү үчүн коркпой алдыга кадам таштайсыз, башкалардан кемчилик издебейсиз. Билим алуу үчүн, үй бүлө, ден соолугу үчүн ар дайым убакыт бөлөсүз. Эгерде сизде бул характер туура болсо, комментарийге өз пикириңизди калтырсаңыз болот. Урматтуу достор, мына биз алтынчы гүлгө жетип келдик. Эгерде сиз мына ушул гүлдү тандаган болсоңуз, көңүл буруңуз. Сиз адамдар менен тез тил табыша алган инсансыз. Сиздин досторуңуз көп. Ар дайым жакшы маанайда жүргөнүңүз үчүн иштериңиз ийгиликтүү бүтөт. Сизди урматташат. Күн сайын жакшы тарапка өзгөрүү үчүн кадам таштайсыз. Жаман адаттарыңызды жакшы адаттарга алмаштырууну сиз билесиз. Урматтуу достор, сиз бул гүлдү тандаган болсоңуз, сизге аз гана туура келген болсо, комментарийге туура болду же туура болбоду деп өз пикириңизди калтырсаңыз болот. Урматтуу достор, биз эми видеонун аягында сиздер үчүн дагы бир маалыматты бөлүшүп кетели. Азыркы учурда Телеграм Кыргызстанда мыкты деңгээлде өнүгүп жатат. Мына ушул видеону көрүп турган досторубуз, сиз Телеграмды тез убакыттын ичинде мыкты деңгээлде үйрөнүп, кошумча каражат тапсаңыз болот. Бул үчүн биз сизге өзүбүздүн жеке иштеп чыккан Телеграм плюс бизнес онлайн окуубузду сунуштайбыз. Онлайн окуубузда видео сабактар кыргыз тилинде даярдалган жана бул сабактар атайын жабык платформага жүктөлгөн. Сиз биздин курска жазылып, каалаган убагыңызда видео сабактарды көрүп, үйрөнүп, практикада аткара аласыз. Видео сабактар сизде сакталып калат, өчүп кетпейт. Андан кийин суроолор болгон учурда бизге кайрылып, суроолорго толук маалымат аласыз. Азыркы учурда биздин курсубузда 100дөн ашык инсандар билим алып жатышат жана өздөрүнүн каналдарын ачып, ийгиликтүү иштерин башташты. Курста эмнелерди үйрөнөбүз? Мына бул жерде жазылган: канал үчүн тема, контент тандайбыз, канал ачууну, оптимизациялоону үйрөнөбүз, админ бот жаратууну жана колдонууну үйрөнөбүз, контент план түзөбүз, канал дизайны үчүн жаңы платформалар менен иштейбиз, фотомонтаж, видео монтаждоону үйрөнөбүз телефон, ноутбук аркылуу. Андан кийин Телеграм каналыбызда жана группабызда подписчик көбөйтүүнү үйрөнөбүз, каналдарды анализдейбиз, максаттуу аудитория менен иштейбиз, блог жаратабыз, пайдалуу ботторду жаратабыз. Андан сырткары кошумча каражат табуу үчүн партнердук программалар менен иштейбиз. Бизнести Телеграмга көчүрүүнү үйрөнөбүз. Телеграм аркылуу каражат табуу жолдорунун бир канча методдорун көрөбүз. Реклама аркылуу иштөөнү үйрөнөбүз, онлайн курстар ачууну. Андан кийин Телеграмдын өзүнүн платформасы digistep.com сайты аркылуу кардар табууну жана өзүбүздүн каналды ушул платформага регистрациядан өткөрүүнү үйрөнөбүз. Телеграмда интернет дүкөн ачууну жана Телеграмдын бир канча мүмкүнчүлүктөрүн үйрөнөбүз. Бул курс кимдер үчүн? Бул курс мына ушул видеону көрүп турган баардык инсандар үчүн. Сиз окуучу, мугалим, студент, башка бир тармактын адиси же үйдө болсоңуз, бул баардык инсандар үчүн. Себеби Телеграмды баардык инсан үйрөнүп, өзүнүн ишин Телеграмга өткөрүп, башкаларга канал ачып берип, каналын дизайн түзүп берип, дагы кошумча каражат тапканга мүмкүнчүлүк болот. Сиз жумушсуз болсоңуз дагы, мына ушул Телеграм адисин курсун окуп, Телеграмдын адиси болуп, кошумча каражат тапсаңыз болот. Биз Курсубуз үчүн акция жарыялайбыз дагы бир жолу. Акцияга жетишиңиз. Көпчүлүк инсандар бизден сурашты акция кылыңыз деп. Мына, 2-апрелге чейин курсубузду сатып алсаңыз, 400 сом болот. Курстун натыйжасында эң мыкты адис болуп чыгасыз. Кошумча маалымат алууну кааласаңыз, мына ушул телефон номерлерге WhatsApp, Telegram аркылуу байланышып, маалыматтар алсаңыз болот. Андан кийин астында биздин Telegram каналдарыбыздын аталышын койгонбуз: «Алтын статус», «Билип алабыз» жана «Бизнес влог Далиев». Кирип, таанышып чыксаңыз болот. Төлөмдү аткаруу жолдору оңой: Баланс kg же Элсом аркылуу же болбосо астындагы номерге бирдик единица катары салып койсоңуз болот. Телеграм плюс бизнес курсубузду сатып алган инсандарга Инстаграмга дизайн даярдоо видео сабактары акысыз берилет. Албетте, аракет кылыңыз. Баардыгыңыздарды Телеграм плюс бизнес онлайн курсубузда күтүп калабыз. Эң мыкты адис болуп чыгыңыз. Баарыңыздарга ийгилик!